Ош шаарынан сонун локациядан bir bölmölүү батир шашылыш түрдө 36 000 долларга сатууга коюлду. Эгерде bir bölmölүү батир издеп жүргөн болсоңуздар, 36 000 доллар бир аз кеми менен сатылат. Азыр сиздерге ушул батирди обзор кылып көрсөтүп беребиз. Мамуров көчөсү менен Атабаев көчөлөрүнүн кесилишинде Атабаев көчөсү 154А дарегинде Мало семейкада жайгашкан туугандар. Билесиздер, Навкатский подъем деп коебуз. Өрдөн чыкканда эле сол тарапта Эмпа май куюучу жайы бар. Анын жанынан Рудаки мектеп тарапка бурулганда эле сол тарапта жайгашкан. Азыр биринчи батирди көрсөтөбүз, анан үйдүн короосуна, көчө жакка чыгып даректерини толук сиздерге көрсөтүп беребиз. Сонун ремонту менен кирип эле ушундай жашайсыздар буюрса, бул чоң бөлмөсү. Чоң бөлмө дегенде спальный, зал, конок бөлмөсү бардыгы ушул бөлмө болуп эсептелинет. Бул жакта коридор, анан санузел, ашканасы өзүнчө жайгашкан. Мына бул чоң бөлмөсү, эшиктен киргенде эле бул тарапта көрүп турасыздар, атайын ушул жерге өлчөп, ченеп, шкаф, купе жасаган. Ушул үй бүлөнүн көрүп турасыздар, кийим кечеси ушул шкаф купенин ичине батат. Андан сырткары мына көрүп турасыздар, дуалдары бүт гүлдүү обой болгон. Патология болсо мына кермешип менен жасалган, люстра, софиттери бардыгы коюлган. Терезеси мына түндүк тарапта турат. Астында отопление радиаторлору дагы коюлган. Анан бул жакта болсо мына көрүп койсоңуздар болот. Сырт жагында короосу бар. Айланасын тосуп, атайын навес жасап койгон. Казан аяк, анча-мынча инструмент же болбосо балдардын коляскасы, велосипедтери ошол сырт жакта сакталып турат. Андан сырткары бул жакка мына көрүп турасыздар, телевизор ийилип койгон. Бул телевизор калат. Бул үйдө болгону туугандар мына астындагы чоң килем, анан мына бул диван кетет. Идиш аягы кетет, калганын бардыгыны калтырат буюрса. Терезеси болсо пластик, подоконниги дагы пластик, сыртында темир решеткасы менен. Бул чоң бөлмөсү болду. Эми сиздерге бул жакты көрсөтөлү. Мына коридорго чыкканда тушта болсо мына көрүп турасыздар, атайын шкаф койгон, күзгүлүү. Нар жагы ажаткана, сыртка бул эшик аркылуу чыгат. Бул жагы болсо мына ашканасы. Ашканасы дагы кенен, узун туурасы бир 3,5 га 3,5. Атайын ашкананын обойлору жабыштырылып жасалган. Терезеси түндүк тарапта, сыртында темир решеткасы бар, анан терезеси пластик, москитин сеткасы менен. Бул жерге диван коюлган, диван калат. Ашкана эмереги бул жерге өлчөнүп, ченелип жасалган. Мунун бардыгы калат. Мына муздаткыч, кир жуучу машина, идиш жуучу жайы, микроволновка, вытяжка, газ печкасы бүт бардыгы калат. Газ бар, вытяжка бар туугандар, бардыгы иштеген жакшы абалда. Мунун дагы мына патология МДФ каражаттарынан жасалган. Анан мунун жакшы жери туугандар, мен бир нерсени эске салып коюшум керек. Бул батир бул жагынан жылууланыптыр, мына караңыздар. Мына ал жагынан жылууланган. Атайын жылуулап гипсокартон менен жасап чыккан. Анан полуна дагы атайын ремонттун алдынан пеноплексти биринчи жаткырып, анан стяжка куюп жылуулаган экен. Бул жак коридор тарабындагы жылуулаптыр да. Ошондо сонун жылууланып калган бул. Бул жагында болсо санузел бар. Киргенде эле мына унитаз, раковина, күзгү, ванна, ысык суу, муздак суу, аристону менен бардыгы жайгашкан. Ал эми бул жакка чыга турган болсок, мына эшиги. Бул коридорго чыккан эшиги, ичи сырты бүт темир эшик болчу. Муну атайын ушундай кылып жасаткан экен да. 10-чу номердагы батир, мына подъездин, коридордун ремонту сонун кылып ремонттоп койгон. Дубалы агартылган, асты краскаланган, полуна болсо кафел баскан. Ушул кошуналардын бардыгы ортодо акча чогултуп бул жерде ремонт кылган экен да. Ушул батирди 36 000 долларга сатууга койду. Документтери баары так экен, эч кандай арест эмес экен. Аянты 36 чарчы метрдин тегерегинде экен. Техпаспортуну көрүш керек. Биз азыр сыртка чыгып дарегини так көрсөтүп берели. Чип, атайын чип замок коюптур. Чип замок туугандар. Мына сыртка чыгыңыздар эле, чип замогу бар экен. Атайын код менен кирет экен. Болбосо чип менен киришет экен. Көрдүңүздөр? Ушундай кылып сонун кылып жасап коюптур. Бул кошуналардын бири-бири менен болгон бир туугандыгы, ынтымактыгы да. Бул жакта болсо сыртка чыкканда мына унаа коюучу жайы дагы аябай кенен экен. Көрүп турасыздар. Ушул тараптарга бүт унаа койсо болот. Мына сол тараптагы тосмо, азыркы батирдин тосмосу. Сыртында эшиги бар. Казан аяк майда чүйдөн ушул жакка коюп койсо болот. Ал эми бул жагында болсо жанагы Афганис деген магазин бар. Ошону дагы көрсөтүп коелу. Келиңиздер.
36 миң долларга бир бөлмөлүү батир. Бул малосемейкадан туугандар. Малосемейка деп бул баягы общежитие сыяктуу, бирок толук общежитие эмес. Бул жерде батирлер азыркы биз көрсөткөн сыяктуу ашканасы өзүнчө, душ ваннасы өзүнчө, залы, бөлмөлөрү өзүнчө да. Мына ушул үй 4 кабаттуу үй, биринчи кабатында жайгашкан. Бул жагында мына 77-сериядагы кошуна жайгашкан үй. Бул жагына да унаа койсо болот. Мына жерде Афганис деген дүкөн бар туугандар. Келиңиздер, мына Атабаев көчөсү, Рудакинин жолу бул. Оң жакка чыкканда эле Эмпа заправка, наркы бетте болсо жанагы үй тиричилик буюмдарын саткан Сезам магазин, Айыл банк, Эко Исламик банк катар жайгашкан. Бул жерде мына Алтын ай деген кафе бар, билесиздер, а? Фаркат чайканасы бар, ошого аябай жакын да. Мына бул жакта болсо Афганис деген маркет, чакан дүкөн бар. Бул жерде болсо аялдама. Бул жактан маршруттук каттамдагы келет, Рудаки мектеби тараптан, Гелогородок жактан. Мына караңыздар, 100 метрде Мамуров көчөсү, Навкатский, наркы бетте мектеп дагы бар. Бала чака ошо мектепке дагы каттап окуй берет. Анан эми жакын жерлерде мына ички көчөлөрдө жанагы менчик бала бакчалар да бар. Алар да пайдаланса болот. Транспортко да жакшы. Бул жагы мына жөө эле площадка, паркка, Акбура дарыясы жакка түшүп чыкса болот да. Дареги Ош шаары, Атабаев көчөсү 154А дареги. Бир бөлмөлүү батир шашылыш түрдө 36 миң долларга сатылат. Документтер баары так, эгер жакса сүйлөшүп көрүңүздөр. Ассаламу алейкум.